Рамазан чатырынын 19-cu günü Мир жазы коомдук уюмунан жарданга муктаж үй бүлөлөр жана кайнар групп жамааты коноктолду. 100 кишиге уюштурулган ифтарга Гүлпери аттуу кайрымдуу бир тууганыбыз демөөрчүлүк кылды. Муфтияттын халал иштери боюнча бөлүм башчысы Бахтияр Ажы Токтогазы уулу Рамазандын фазилеттери тууралуу айтып берди. Бул күнү кайрымдуулук долбоорду белгилүү коомдук ишмер Ажан Акылбекова колдоп келди. Ажан айым конокторго орозонун адам жашоосундагы орду жана сабыр кылуунун собу жөнүндө кеңири сөз кылды. Рахмат кайрымдуулук уюму тарабынан даярдалган азык-түлүк баштыктары муктаждарга таратылды. Кайрымдуулук долбоорго жөнөкөй мекендештерибиз өз салымын кошуп келет. Бул жолу сокулукта жашаган Талай Гүлөже чак-чак жасап келди. Ошондой эле Жаздагүл аттуу катталуучубуз айымдарды жолуктар менен сүйүндүрдү. Раян Билдинг курулуш компаниясынын демирчилүгү менен келген аниматорлор балдарга оюн зоок тартуулашты. Ар бир бөбөк белектерге ээ болуп, кубанычка батышты. Рамазан чатырын колдоп жардамын аябаган бардык инсандарга терең ыраазычылык билдиребиз. Бардыгын мына көрүп турасыздар, маанай жарык. Улуу орозонун күндө бардыгыга кубаныч тартууладыңыздар. Сиздерге дагы эки эселеп, он эселеп Кудайым берген садакалардын үзүрүнү берсин. Сооптор болсун. Ар дайым Кыргызстаныбызда тынчтык болсун. Ушул ден соолукта болуп эле ушул жакшы жөрөлгөнү улантып жүрө берели. Бизди дагы Кудайым элге жардам берүүгө жеткирсин сиздерге окшотуп. Учурдан пайдаланып айрым бир келбей калган майыптарыбыз бар эле. Баягы майыпты коляскада үйүндө чыга албаган ошолор келер калды. Ошолор үчүн мен кечирим сурайм. Туткан орозуңуздар кабыл болсун сиздердин дагы кылган сооптук иштериңиздерди Аллахым дарбейде кабыл кылсын.